Негизи азыр жашоо татаал болуп баратат да, баары кидать этет, алдашат досторуң, тем более. Ошон үчүн эч кимге ишенбеш керек, родной. Движение кыласың, мына лично мен менен кыл. Эгер понт урам десең, смело перекупщик бол. Жок дегенде 500 бакс көрүп каласың өлдү дегендечи. А так 2000, 3000 бакска чейин понт урасың да. Эч убакта духтан түшпө, коркпо. Эми мен сага жамандык каалабайм да личночи. Акырындан баштай бер, родной. Азыр эмне, велосипед айдап жүрөсүңбү? Барбы велосипедиң? Жүр, родной, анда ошону өткөзөлү, кичине көтөрүп сага Урал алып берели да. Бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз. Кандайсың, брат? Жакшы. Ден соолуктан? Жакшы. Өзүң? Видеолор кандай, жакшы? Жакшы, жакшы. Канча эле? Бир, эки, үч, 34, 35, 36. Ассалам алейкум, Шума. Кандайсың? Кандай, жакшыбы? Жакшы, өзүң? Ден соолук жакшы, жакшы. Бир, эки, үч, төрт, эки, 53, 54, 55, 56, 57. О, Шума, кандайсың? 57, 57, 57. Эмне 57? 50, 57, 57, 57, 58, 59. Машинаны неме койсоң, Шума, кандайсың? Э, машинаны түшүрүп койчу же, брат. Ассалому алейкум, урматтуу кыргызстандыктар! ЦУМ «Ачуу соода борбору» жалпы кыргызстандыктар үчүн жума сайын сонун белектерди берип жатат. Андан тышкары эң башкы байге катары Hyundai үлгүсүндөгү эң акыркы 2019-жылы чыккан масло сонун автоунааны ойнотуп жатат. Ал эми ушул автоунааны азыр биз утуп алганга мүмкүнчүлүк беребиз дагы, ушул терекчетте жүргөн инсандарга могул белектерди, купондорду, мындайча айтканда, купондорду таратып, оюн аркылуу белек кылып беребиз. Качабыз, кеттик анда эмесе. Ассаламу алейкум! ЦУМ «Айчүрөк» соода борбору жакшынакай оюндарды өткөзүп, белектерди берип, анан тиякта машинени ойнотуп атат да. Ошо силерге купон берип коелу дедик эле, кандай дейсиздер? Берип койгула. Берип коелу э, бирок жөн эле бербей, кичине кыйнап берели да. Атыңыз? Бактияр. Сиздики? Уран. Оюн шарты өтө жөнөкөй. Биз сиздерге төрт сүрөт көргөзөбүз. Төрт сүрөт бир ырды түшүндүрөт. Кайсыл экенин тапсаңыз болду, белек сиздики. Давайте попробуем. Кызыл өрүк төгүлгөндөй, кыздын чачы өрүлгөндөй. Кызыл өрүк, сүйүп калдым сени көрүп. Кызыл өрүк, кызыл өрүк. Жакшы, бул биринчиси болду. Эми экинчиси. Беттин көркү нур менен, белдин көркү кур менен. Бет нур, что? Бет нур. Биз сүйгөн мөлмөлүм белгилүү болсун ыр менен. Все, кеттик анда эмесе. Мен ырдайм, талант билет. Беттин көркү нур менен, белдин көркү кур менен, биз сүйгөн сулуу мөлмөлүм белгилүү болсун ыр менен. Эт! Тынба мени карап күлчү, жаным, бек кучактап мени сүйчү, жаным. Тартынба дүрбү менен күлүп кучакта. Кандай? Тартынбай. А, Көп тартынбай. тартынбай мени карап күлчү, жаным. Көп тартынбай мени карап күлчү, жаным, бек кучактап жүзүнөн сүйчү, жаным, түбөлүк гүлүм болуп жүрчү, жаным, жүрчү, жаным да. Ош Бишкек жолунда айдаганым Мерседес. Жанымдагы сулуу кыз Мерседестен кем эмес. Айдаганым Мерседес, жанымдагы сулуу кыз Мерседестен кем эмес. Йо! Айлуу түн түнкүсүн сен жанымда жүрчүсүң, каткырып мен күлгөндө сен да кошо күлчүсүң. Бирок ал ыр эмес да. Ну да. Ай, селкинчек, мындай теппей, андай теп, анан мындай теп. Мынакей, урматтуу кыргызстандыктар, ЦУМ «Айчүрөк» соода борбору жума сайын сонун белектерди ойнотот жана ошондой эле ушул машинени утуп алганга мүмкүнчүлүк болот. Дагы бир жолу эскертебиз: бул машинени утуп алыш үчүн сиздер ЦУМ «Айчүрөк» соода борборуна киресиздер дагы, 500 сомдон өйдө соода кыласыз жана купонду аласыз, алып барып туруп тигил жака каттоодон өткөзөсүз дагы, анан 30-декабрь күнү ушул машинени, кудай буюрса, балким бирөөңүздөр утуп аласыздар. Ийгилик баарыңыздарга, ыраазычылык билдиребиз. Ассалому алейкум. Кандай, досум, жакшы? Жакшы, жакшы, жакшы. Жакшы. Кандай ашка? Кандай ашка? Салам алейкум, достор! Кудай буюрса, бизден сонун жаңылык. Бул жаңылыкты угуш үчүн бул видеону толугу менен аягына чейин көрсөңүздөр болот. Байке, качып коесуз, бизге тоскоол болуп атасыз, байке. Байке, качып коесуз, бизге тоскоол болуп атасыз. Эмне тартып атасың силер биякта? Байке, биз конкурс кылып атабыз, гив уюштуруп атабыз жана элдерге белектер бергендер бар го, ошолорго ошондо белек берели деп атабыз биз дагы. Эмне белектер? Эми үй тиричиликке байланыштуу ар кандай техникалар, ар кандай смартфондор толтура, анан эң башкысы iPhone 11 Pro, байке. Ошол элеби? Ооба. Андан көрө мону ойнотпойлубу? Мына мотоциклдубу? Базар жок, бул кара жолго турбайбы, байке? А, все, байке, анда уюштурбайлыбы, келиңиз анда. Атыңыз? Атым Ринат. Азамат. Анда Ринат байкенин атынан жана Азамат байкенин атынан сиздерге ушул белектердин баарын уюштурабыз. Эгер сиз спонсор болом десеңиз, анда бул номерге жазыңыздар. Түрткөз, байке, түрткөз. Айда, айда!